Саламатсыздарбы, айымдар! Бизге мындай сонун Россиянын чыныгы шерсть жоолуктары келди, павлопосадская. Булар 89га 89. Мындай сонун көчөттөрү келди. Эгер апаларыбызга белекке, туулган күндөргө алабыз десеңиздер, бул сонун вариант болот. Булардын баасы 3500. Аябай сонун көчөттөрү калды. Мындай түрлөрү дагы бар, аябай жарашыктуу, сонундары калды. Заказ кылабыз десеңиздер, шаар ичинде доставкасы бекер, баасы 3500 сом. Дагы бизге бир чоң чоң жоолугубуз калды. Бул дагы аябай сонун, баасы 5000 сом. Аябай жарашыктуу, сонун жоолуктар. Размери канча? Размери мунуку 1,25ке 1,25. Жарашыктуу, сонун көчөттөрүбүз келди. Мына ушуларды тандап алсаңыздар болот. Дагы бир сервис. Булар аябай азыркы мода жоолуктарыбыз, модадан калбаган чыныгы шерсть, Россиянын өзүнөн келди. Коркпой заказ бере берсеңиздер болот, шаар ичинде доставкаларыбыз бекер. Бизге мындай сонун көчөттөр бар, аябай жарашыктуу. Апаларыбыз үчүн, эже карындаштарыңыздарга заказ кылсаңыздар болот. Мындай жакшына жарашыктуу көчөттөрү келди. Мындай ак түстөгү дагы сонун вариантыбыз бар. Ушулар чыныгы павлово посад да, туурабы? Ооба, чыныгы. Ушулардын подделкасы дагы чыккан турбайбы, э? Ооба, эми бунун подделкалары дагы чыгып кеткен. Бул чыныгы шерсттен, тазасынан. Тазасынан, э, оригинал. Оригиналынан. Ошол Россиянын Ушундай өзүнөн. варианттары бар, мындай расцветкалары бар, аябай сонун, жарашыктуу. Алыңыздар, жаркыратып салыныңыздар. 100% шерсть. 100% жылуу. Шерсть. Тердетпейт. Шерсть мериноса да. Классный жоолук. Шаар ичинде бекер дедиңизби? Шаар ичинде жеткирүү бекер, үйүңүздөргө жеткирип беребиз. Кетти. Ушул каналыбызга катталып кетиңиздер, ар дайым активдүү болуңуздар. Эгер реклама керек болсо, бизге кайрылсаңыздар болот, биз ар дайым кызматтабыз. Айымдар, мына азыр павлопосадский жоолуктардын дагы самопалдары чыгып кетти да. Мындай үч этикеткасы менен чыныгы оригинал жоолуктар. Эч мындай камсынабай ала берсеңиздер болот. Мына жерде жуулуш тартиби дагы жазылыптыр, э, мына. Кандай үтүктөлөт, кандай. Шерсть меринос, 100% шерсть меринос, артикул мына. Жуулуштары кандай жуулат, кандай үтүктөлөт. Муну эми Инструкциясы менен экен да. Тойлорго, сонун жерлерге салынсаңыздар болот. Муну утуру жуугандын деле кереги жок. 1-2 жылда бир жууйм десеңиздер, эгер жылмык сууга эле шампунь менен жууп койсоңуздар болот. Ооба, аябай красивый экен. Сонун мындай расцветкалар бар, аябай жарашыктуу, жакшы расцветкалары бар мындай. Эгер мага ак десең. Агы дагы аябай жакшы экен. Мындай сонун ак расцветкалары дагы бар. Апаларыбызга аябай сонун жарашат. Мындай туулган күндөргө, эгер подарка кылып берем десеңиздер, аябай сонун белек болот, э. Сонун белек болот. Ако.